Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Мына бүгүн азыр мага бир 18 жашар кыз келип, мени аябай сүйүнгөн нерсе айтты да. Мурун ичим катчу эле дейт да. Так, мурун канча жаштан баштадыңыз, мындай сездиңиз ичиңиз катканын? Аябай кичине болчумун негизи эле ушул. Кичинекей эле жашыңыздан 18 жашка чейин. Ооба. Ичиңиз ката берчү эле. Канча күндө бир барчу элеңиз? 5 күнгө созулуп кетет болчу. 5 күнгө созулуп кетет болчу. Так, анан азыр, бүгүн, азыркы күнү канча, кандай, качанда барып калдыңыз? Уже күнүнө аз аздан уже аябай жыйынтык жакшы результат. Эмнелерди жасап сиз күнүгө барып калдыңыз? Ошол сиздин видеоңузду көрдүм. Так, значит, урматтуу мекендештер, беш көнүгүүнүн бирөөсү, эч жаппачы, беш көнүгүүнүн бирөөсү бул курсакты түртүү да. Ооба. Мен азыр эртең менен чыгарган видеомо «Беш көнүгүүнүн бирөөсүн жасагыла» десем, «Айтып койбойсузбу, аны да сатасызбы?» дептир да. Эми ушундай кылып адамды капа кылышат. Беш көнүгүү бул адам өзү жасай турган нерсе да. Аны Ютубта издесе эле, мына, 18 жашар кыз ошону таап алган экен, мына, өзүнө пайда келтириптир. Эси тарткан деген сөз бул бир 3-4 жашынан баштап ичи каткан болсо, мейли, 5 жаштан баштап эси тартып ичи каткан болсо, 17 жашына чейин ичи каткан болсо, 12 жыл ичи катып жүргөн. Бирок бир күнү эле Ютубту карап, доктор Бапаеваны көрүп калып эле, анан кийин эмне кылдыңыз? Уже сиздин видеоңузду көрдүм, ошол. Кантип түртө баштадыңыз? Ошол өттү, кабырганын астын сиз көрсөтүп бергендей кылып жасадым кечинде. Эртеси уже запорду унуттум да, ошондон бери запор жок. Ой, адамат, көрдүңөрбү, урматтуу мекендештер? Мен ошон үчүн дайыма айтам да, адам өзүн өзү жакшы кылат да. Кудай Таалам шыпааны өзү берет, ооруну өзү берет. Бирок биз оорунучу, биз ошо себепти жасабай эле күчөтүп алабыз да. Себепти жасагыла деп. Мына мен ошо баардык оорудан кутулуу бул беш себеп да, беш көнүгүү, беш көнүгүү. Демек, биринчиси бул курсактагы органдарды түртүү экен, курсактагы өттү түртүү экен. Мен айткам, мына кая Тик Ток боло, башка боло, баардыгын эле сурашканда, запор дегенде мен айтам: «Өт куйбайт», — дейм. Ичим катат дегенде эле «Өт куйбайт» дейм. Мынакей, өтү куйбай жүргөн. Азыр эми ошо Инстаграмдан менин айткан өттү түртүү көнүгүүмүн айтып жасап эле, мына мен айткан көнүгүүнү жасап эле, пожалуйста, күнүгө барат. Эми бүгүнкү күндө келген себеби башка. Себеби тайгаланып жыгылганда копчикти сындырып алган. Копчик сынуу дагы бул ушул ооруга алып келет да. Эми биз муну канткенде, кандай кылып жакшы кылат, эми азыр подробно приемдо сүйлөшөбүз. Урматтуу мекендештер, беш көнүгүүнүн бирөөсү бул өттү түртүү болуп саналат экен. Демек, өттү түртүңүздөр.